Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ko'ruvchilar, hurmatli mekendashlar, qadrman qirg'izistonliklar, tezqavarning kuyormandari mansizlarmi? Tezqavar kanali bugun O'shtog'i uchqun aylindamiz. Bugun 2019-yilning 19-yanvari O'shtog'i uchqun aylinan sotila turgan uy bo'yicha ma'lumot beruv maqsadida biz atayin uchqunga keldik. Bu O'sh Bishkek trassasi. Agarda sizlar O'shdan chiqib ушул трасса менен Бишкек тарапка келе жатканда 30 атырга жетпей Учкун айылынын борборуна келгенде светофордон оңго бурулса болот. Бул жерде өзүңүздөр жакшы билесиздер, 2 ай болду. Мал базар иштей баштады. Оштогу Фуркат мал базары Учкунга көчтү. Ал жер мына ушул көчө менен түз барганда оң жакта жайгашкан. Ал эми сиздерге көрсөтө турган үй дагы мал базарга жакын. Ушул көчө менен барганда каналдын үстүндө жайгашкандыгын мен эсиңиздерге салам. Анда биз менен бирге отуруңуздар, биз ошол жерде үйдүн жанында жолугушабыз. Биз ушул көчө менен централдык трассадан 500 метр жогоруга көтөрүлүп, мына мынтип каналдан өтүп, түз кетпей оңго бурулалы деп турабыз. Мал базар ушул каналдын боюнда оң жакта 500 метр жүргөндө жайгашкан. Ал эми сатыла турган үй дагы ушул Жош айылына караштуу экен. О, маңдайда турат, эки үйдүн бири. Оцинкованный крыша менен, тынике менен жабылган үй экен. Азыркы каналды бойлоп мал базар тарапка асфальт көчө менен келе жатканда солго бурулуп кирсе болот. Эгерде ошол көчө менен түз барганда өзүңүздөр көрүп турасыздар, оо, мал базар жайгашкан. Ал эми ушул көчө менен солго бурулуп кирсеңиздер, сол жактагы экинчи үй сатууга коюлуп жатат. Эже, саламатсызбы? Саламатсызбы. Мага жакыныраак келиңиз, катуу-катуу сүйлөңүз. Тескавардын көрүүчүлөрү сиздин үйүңүздү көрүп атат. Эмне үчүн сатып атасыз? Үйдү ушунча куруп коюп турусуз. Почти 60-70% бүтүп калыптыр. До конца бүтүрүп кирип жашап албайт белеңиз. Биз мына шаарда эркек үйлөрдөн сүйлөшүп койдук эле. Ошол үчүн сатууга. Квартирага. Квартирага. Ошого акчаны төлөш керек, үйдү сатыш керек. Өзү жарымды эле төлөгөнбүз, эми кайра жарымын төлөгүчө мындай ай сайын төгүп жүргөндөн көрө биротоло төгүп тиштеген эле болду. Ошол түшүнүктүү эле. Сатуу максатыңыз бизге түшүнүктүү болду. Жер аянты канча? Жер аянты 60 сотик толук. 60 сотик толук. Узун туурасы канча жердин? Жердин узун туурасы 30-20. 30га 20. 30га 20. Мына көчө тарабы менимче 20 болсо керек, а? 20, ооба. Анан нарагы тиги кошуна жакка 30 метр. Ооба. Бул камок сиздикиби? Ооба, меники болду. Бул да кетеби же? Жок, сатылбайт, а? Жок. Эми бул тура берет. Сатылат сатылат дейм. Бирөө сатылат сатылат, мен алып кетпейм. Түшүнүктүү. Анда бул башка экен. Үйдүн узун туурасы канча? Үйдүн узун туурасы нар жак арты 10.5, дагы бул жак туурасы да 10.5. 10.5га 10.5 экен да? 10.5. Квадрат түшүптүр. Квадрат, ооба. Бул жак мансарт тибинде салыныптыр. Тыныкесин көрүп турасыздар, оцинкованный тынике экен. Бүт карагай жыгачтар колдонулуптур. Бышык кыштан салынган. Фундамент жердин ичине канча куюлду экен эми? 40 см ашык. 40 см ашык куюлган. Падышкасы менен, ооба. Падышкасы менен 50. Түшүнүктүү. Жердин үстүндө дагы 1 метрден ашыгыраак куюлуптур. Канча миң кирпич кетти ушуга? 20 толук кетти. Миң кирпич ашкан, айнектерге эшиктерден тосулган. Тосуп койдуңуз. Жаш балдар кирбесин. Ооба, кирбесин, таза турсун деп. Таза, жакшы кылып турсуз эже. Анда үйдүн ичички проектисин көрөлү. Мына мынтип ашыкча миң кирпичти алып келип терезелердин ордуна коюп коюп турусуз, эшикти да жаап коюп турусуз. Биз эми мына шаты менен көтөрүлүп чыгалы дагы үстүнөн эле ички проектисин, ички бөлмөлөрү менен көрсөтүп чыгайын. Мынал жер негизи тепкич болот дагы, анан негизги астана ушул жер болот, э? Ооба, ушул жер болот. Үстүндө козырек болуптур. Козырек болот. Бир караганда сырткы проектиси мага өтө жагып атат. Мындай козырек дагы таккан чыккан экен. Ал чыгарып ошо летний баягы балкон боло тургандай өзү. Үстүндөбү? Ооба. Болбосо ошол жерди тосмокпуз. Биз эмне деген себеп, бул жакка эме жаздырып туруп, мунун летний баягы балконго ылайыктадык дагы тоздурган эмеспиз. Түшүнүктүү. Анда мен чыгайын эже. Сиз бул жакта эле туруп туруңуз. Мен өзүм көтөрүлөйүн, чыгайын, көрөйүн. Эч жакка алыстабай туруңуздар. Мен экинчи кабатка көтөрүлүп чыктым. Мен сиздерге азыр толук көрсөтүп берем үстүнөн эле. Эми туура түшүнүңүздөр. Кирпичти мээнет кылып, жаш балдар кирбесин, таза турсун деп тосуп коюптур. Ошон үчүн аны бузганга менин көңүлүм туура келбеди.
Негизги коридор ушул жер экен. Эшиктен киргенде узун коридор болот экен. Коридордун узундугу менимче бир 4 метр чыгат экен. Бирок коридордон сиздер сол жака бурулуп карасаңыздар, ал жакта дагы чакан бөлмө бар экен. Эже, мына сол жака киргенде бул кандай бөлмө болот? Лестница, экинчи кабатка лестница ушул жерден чыгат, көтөрүлүп, э? Түшүнүктүү. Эгерде сиздер коридордон лестницага бурулбай туруп, түз мына ал эшик менен көрүп турасыздар. Сол жака кирсеңиздер, мына сол жактагы узун бөлмө турат. Бул кандай бөлмө? Зал болобу? Жок, ал детский. Детский бөлмө, спальный, детский, кыскасы алган адам каалагандай пландаштырып алат экен. Узундугу менимче бир 6 метр, туурасы 3,5 метр экен. Эми коридордон эгерде сиздер төмөндөгү коридор менен түз жүрүп кирсеңиздер, бул жакта дагы чоң бөлмө бар экен. Көрүп турасыздар, мына ичин толук менен көрсөтүп коеюн. Туурасы 4 метр, ал эми узундугу 5 метр, 20 метр квадрат экен. Күнчыгыш тарабында терезеси бар экен, ондо көрүнүп турат терезеси. Бул дагы өзүнчө бир бөлмө. Эгерде сиздер коридордон түз кирип туруп, төрдөгү оң жакка кире турган болсоңуздар, мына ушул эшик менен, бул жакта дагы чакан бөлмө турат. Бул дагы спальныйбы же кухнябы? Кухня, шаар үйү. Мынал жер кухня болот экен, караңыздар. Мына узун туурасы 3,5га 3 экен. Күнчыгыш тарабында терезеси бар, көрүп турасыздар. Ал эми эң акыркы бөлмө калды. Бул жер мына негизги эшиктен киргенде сиздер сразу эле оң жака бурулуп кире турган болсоңуздар, бул жакта менимче мынал чекедегиси душ, ванна болот экен. Ал эми бул жер раковина коюлат экен, дааратхана, ажатхана, кыскасы санузел тармагы ушул жакта экен. Ал эми экинчи этажын көрүп турасыздар, мынал жер өтө сонун чыгыптыр. Экинчи кабаты бөлмөлөргө бөлүштүрүлө элек. Мына ушул жери анан мынал жыгачтарды тосуп койгон, азыр биз шаты менен чыктык, тепкич менен. Ошол жери өзүнчө эже айткандай балкон болот экен. Панорамасы жакшы экен, мал базарды ар жума көзөмөлдөп карап турсаңыздар болот. Мына экинчи кабаттагы аянттагы кеңири мансарт бөлмөлөрүн өзүңүздөр каалагандай бөлүштүрүп пландаштырып алсаңыздар болот. Экинчи кабатка лестница менен чыкканда менимче 3 же 4 бөлмөнү, спальный бөлмөлөрдү ушул жерге пландаштырып бөлүп жасап алсаңыздар болот. Мына күн чыгыш тарабында 2 терезеси бар, ал эми күн батыш тарабында 2 терезеси бар. Түндүк тарапта балкон болот. Ал эми мен айланып көрсөтөйүн. Түндүк тарапта балкондун жанында чоң терезе коюлат. Мына жарым жартылай тыныкеден дагы кичине ашыптыр, аны да иштетсеңиздер керек. Потолокко караңыздар, мына крышага көңүл бөлүп коюңуздар. Жыгачтар жалаң кызыл сасна карагай жыгачтары. Бүт сезимо поезддер куюлган мансарт площадкасы. Мен үйдүн ички проектисин толук көрсөтүп чыктым азыр. Туура түшүнүңүздөр. Эшикти кирпич менен тосуп жаап койгондуктан мен үстүнөн гана кирип сиздерге толук көрсөткөнгө, толук түшүндүргөнгө аракет кылдым. Проект негизи жакты эже. Ички бөлмөлөрү өтө чакан шарт үйү бөлмөлөр экен да. Бая зыңгыйтып өтө чоң салып койгондун кереги жок. Мына ушундай чакан салынса сонун болот. Суу маселеси кандай? Эми негизи бул жерде агын суу маселе эмес. Туурабы? Жогорудан 30 адырдын чоң каналы өтөт, суу агын суу кеңири. Таза суу маселеси кандай? Таза суу келди, эшик малдыга алып келип киргизгенбиз. Кайерде? Мына камактын алдындабы? Камактын жанында келип уже көмүлүп кирип, мына кошуналар уже үйүнө бар жогуна киргизип алды. Үйүнүн ичинде суу бар. Таза суу бар экен. Таза суу. Өтө сонун. Трансформатор коюлган. Трансформатор да коюлган. Быйыл уже столба тартылат. Жакшы экен. Мен көчөңүздөрдү да көрдүм, тиги асфальт менен келет экен дагы, бул жагына шагал дагы төшөлүптүр. Шагал төшөлгөн, ооба. Анан бул жер өзүңүздөр жакшы билесиздер, Учкул мал базарынын жанында өтө мындай келечектүү жер. Келечектүү. Эми үйдүн баасын айтыңыз эже. Анан көңүлүңүзгө жакса мына камагыңыз деле жөн эле турат. Билбейм, сатып бересизби? Сатып берем, мен калчака алып бармак эле. Баасын азыр айта аласызбы камактын? Эми мурдагы өзү
өзім чоңойтуп эме кылганым расходум эми 100,000 кеткен, эми азыр $1,000 сатылат да. 1,000 сатып атса. Камок керек болсо, эжеге чалып байланыша бересиздер. Баасын деле айтты. Эми үйдүн баасын айтыңыз. Бир катар баасын айтыңыз эми. Үйдүн баасы өзү $28,000. Анан акчага эсептегенде 1,900,000 сом. Сомго эсептегенде бул үйдүн баасы 1,900,000 сом. Долларга эсептегенде $28,000. Ооба, эми жетиш. Кыргызча болобу ягы? Кыргызча болот, обязательно болот да, бир аз болсо. Скидкасын жасап бересиз. Документтери кандай? Толук документ уже Карасуу районунан бул жерге учетко коюлган, бары жок койгон. Дап даяр. Өзүмдүн оформлением да, ооба. Абдан жакшы же. Мен сизге ийгилик каалаймын. Эмне деген себеби, бул дагы айтып кетейин, үйдү салынганда мен даже проектин алып келип, проекти менен бүт бул өзүн үйдүн дагы проектилер бар жогу так так. 2 метр бери жактан салган, бар жогу эрежени сактаган. Эрежени сактаган. Абдан жакшы же. Сиздер бул үйдүн баасын уктуңуздар. Төмөндөгү телефон номерлерге чалып байланышыңыздар. 0554 62 62 47 0776 66 16 03 деген телефон номерлерге чалып байланышсаңыздар, Билайнда WhatsApp дагы иштейт. Эже түнүгүнү жооп берүүгө даяр. Эгерде жаккан болсо, азыртадан эжеге байланышка чыкканга аракет кылыңыздар. Акчаңыздар болсо, белиңиздерге түйүп келиңиздер дагы, эже менен жолугуп, сүйлөшүп, баалашып, ушул үйдү алып коюңуздар. Мага өзгөчө ушул үйдүн проектиси жакты, чакандыгы жакты, баары жакты. Балким сиздер издеп жаткан болсоңуздар, кайсы бир биздин көрүүчүлөргө, подписчиктерге же болбосо мекендешибизге насип кылып калышы мүмкүн. Чоң балама салдым эле, эң сонун адам билесиңер да, өзү жашайм дегенде сонун салат. Вообще бүт российский арматуралар менен салган, бүт 16-лык арматуралар кеткен, бүт бар жогу бул сементти дагы бүт биз Кызыл Каян сементин алганбыз. Кызыл кискисин. Абдан жакшы. Анда жакшы сатып алыңыз эже. Өзүңүздөргө окшогон жакшы инсандарга жакшы үй бүлөгө насип кылсын. Рахмат. Биз кайттык анда, урматтуу тез кабардын көрүүчүлөрү, сиздер бул чыгарылышта тез кабардын бул сериясында Оштогу Учкун айылынын жогору жагында жайгашкан Жоош айылына караштуу жаңы чектеги сатыла турган 6 соттук жер участкасы менен жаңы курулган толук бүткөрлө элек мансарт тибиндеги үйдү көрдүңүздөр. Эгерде жаккан болсо аракет кылыңыздар. Акчасы деле сиздер көтөрүмдүү экен. Тез кабарды издеп жаткан болсоңуздар 0558 86 00 11 номерлерине чалсаңыздар болот. Бизди ар дайым көрүп туруңуздар, класс басыңыздар, каналга жазылыңыздар, үй издеген жакын туугандарыңыздарга, дос, жоро жолдошторуңуздарга сунуштап коюңуздар. Көрүшкөнчө.